Мынакей, достор, экинчи атыбыз чыгып атат Бүргөндүдөн, ошол айылдан, Тумар турган айылдан. Бул атты да толук маалыматын мен сиздерге алып берейин. Кобра кайман аты менен окшойт чагым, Кобра деп атты минген киши. Ушул аттын маалыматын мен сиздерге толуктап алып берем азыр. Аттын ээлери менин жанымда турат, аңгыча аттын баскан турганын байкап туруңуздар. Келиңиз, Саке, бул аттын маалыматын тааныштырайлы эми. Бул ат Жашы кандай, теги кандай? Бул аттын жашы 5 асый деп алдык. 5 асый. Айгырдан келди деген үйүрү варианты. Биз эгесинен алдык да, ушундай деп. Дагы эмне дейбиз ошо? Бул породасы кыргыз жылкы эмес, бир аралаштай го дейм, а? Бул кыргыз жылкыдай эмес, бул аралаш, немис аралашпы деп өзүбүз ойлоп атабыз. Эгесинин айтышы боюнча деле ошондой болуп атат да. Жана нониус, эме, Ганновер деген сыяктуу дең, э? Ошо аталарыбы же немелериби, ошол сыяктуу да. Жакшы экен. Толук маалымат билбейбиз аны. Айгырдан келди жакында эле. Айгырдан келген өзү бир айдан өтүп калды дейт да. Бир айдан өтүп калган ушундай да. Улагын кандай дешти, ака? Улагын чаап көрүшпөптүр алар. Улак немеге кылышкан экен, только үйүргөч. Улакка чапсаң киргидей го бул. Пока неме кылыр элекпиз, багып атабыз да мынучу. Келгенде өтө арык, ничке экен да. Бойлуу ат экен, а? Бою канча? Бою ушу 1.70 чапса керек. Күндөн бияка өтүңүз, бияка. 1.70ке барып калабы? 1.70ке барып калыш керек. 1.65 плюс деп кое бер. Келген адамга жана болбосун. 1.65 плюс экен. Ден соолугу, буту колучу, ака? Буту колу, ден соолугу таптаза. Тазабы? Келип көрүп алышат, ала турган адамдар. Мырзаке, бери араак бастырбайсызбы? Мен жакындан да тартып өтөйүн буту колун. Палбан аке, атты бер бурун. Анан да маалыматына кайтайлы. Чындап эле моюну кой коюп кобрадай экен да. Жакындан тартып өтөйүн. Анан буттарын тартабыз. Башын, кабак, кулагын, жаагын, бүт баарын байкадыңыздар окшойт. Эми буту колун тартып көрсөтүп берейин. Көкүрөктүн төшүн тартайын, төшүн да кенен. Кенен экен. Жактары. Жанагындай жаракаттары жок, а? Жокпу? Жок. Бутунда? Жок. Тазабы? Кулакка салынбаган да. Бул бактылуу болуп эле үйүрдө жүргөн экен да. Бактылуу болуп. Жакшы экен. Жогору бастырыңчы, ака. Мына түзгөн арт жактарынан тартып коелу. Олугуп калыптыр. Зеригип калыптыр да. Жакыныраак келсеңиз, тишин ачып аткан жерден да көрсөтүп коелу, же ачып көрсөтүп коелу. Бастыра бериңиз. Бул жанакы өтө бир неме баскандар дагы эмеген да. Марш деп парадта жүрө тургандай таасир калтырат экен. Жакшы басат экен. Тишин ачып атабы? Кичине немен тартыңызчы. Кааласаңыз ачың. Кааласаңыз тартың. Ушул жерин тартып коесуң деген суроолор да болбосун. Болду окшойт. Келип да көрөт кызыккандар. Бул немистин порода, акчасы канча эми, ака? Бунун акчасын ошо 350 деп атабыз. 350. Сүйлөшүүлөр болсо кемитип бересиз. Ооба, кичине түшүп беребиз. Көрүп, атты жактырганга сүйлөшөбүз. Жакшы экен, мынакей, достор. Маалыматын толук уктук, баасын да уктук. Ат Бүргөндүдө, экрандагы номерге кайрыласыңар. Сындуу ат экен да. Мунун кулундары кандай түштү экен? Кыргыз белдери менен аралашып жакшы түшсө керек, а? Кулундар өзүнө окшогон түшсө керек, эми көрбөдүк. Бурулат экен. Үстү кандай экен аттын, ака? Үстү толо. Толобу? Мындай көрүнгөнү менен үстү вообще зор. Ылдыйдан деле жакшы эле экен көрүнүш. Үстү вообще сонун. Жакшы экен. Мынакей, достор, экрандагы номерге байланышыңыздар.